Өзүңүздөр билгендей, бул Кыргыз сериал жаш мамлекеттик мекеме. Мына 4-жылы иш алып барып атат. 4 жылдын ичинде бир 20дан ашуун сериалдарды жараттык. Мына ошонун арасынан биринчилерден болуп, мындай эл аралык чоң бир А класстагы, А класска бөлүнөт да булар категория менен. А класс бул фестивалдардын арасында эң жогорку фестивалдар болот. Ошонун алкагында ушу биздин кыргыз сериалдын өндүрүшүнөн чыккан «Эрезе» эки бөлүктөн турган тасмасы. Атайын ушу маалымат үчүн айтып коеюн, бул «Эрезе» тасмасы эки бөлүктөн кылып биз тартканбыз. Анан ушу фестивалдарга атайын фильм версиясын кылып жасаганбыз. Анан ушу фильм версиясы Шанхайда ушинтип көрсөтүлүп жатканы бул чоң ийгилик. Бул ал жакта абдан абройлуу, чоң, мыкты режиссерлор болот, мыкты кино сынчылар болот, көп адистер болот. Ошолорго сунушталып көрсөтүлүп жатканы, мен ойлойм, чоң аброй алып келет, чоң ийгилик деп. Анан бизге дагы бул тасманы тартып атканда чоң тажрыйба болду, себеби ушул тасмага ар өлкөдөн келген адистер да иштешти. Айрыкча, мисалы, тартуу тобунда ушу Улуу Британиядан келген адистер болду, тажрыйбалуу. Алар менен биздин адистер иштешкенде да чоң бир тажрыйба алышты ошол. Анан мындай тасмалар, кудай буюрса, дагы көп жарала берсин кыргыз киносунда, ушундай чоң бир фестивалдарда көрсөтүлүп, ал жактан байгелерди алса дагы абдан жакшы.